Центрге. Ички иштер министрлигинин командалык борбору өлкөнүн булуң бурчуна 24 саат бою көз салып турат онлайн форматта. Негизги көңүл коомдук жайларга, областтык борборлорго, деги эле адамдар көп жүргөн тилкелерге бурулган. Дээрлик мүнөт сайын көзөмөл үчүн төрт нөөмөт уюштурулган. Чолпон Ата, глобустун алдында жанагы эмне кылып туруп, тыгын, машинелердин тыгындарын бир сыйра каратып, тазалатып алдырып койсоңула. Борбор иштегени коомдук жайлардагы кылмыштуулук бир кыйла азайган. Мурда коомдук жайларда байланышкан жанагы кылмыш окуялар боло турган болсо, булар болсо, тиги жабыралуучулар больницага түшүп, арыз менен РОВДга кайрылмайынча эч ким билген эмес. Азыркы учурда бул нерсе жанагы жалпы видео байкоо аркылуу көзөмөлгө алынып, кызматкерлер тарабынан күндүр түндүр толугу менен көзөмөлгө алынып, өз убагында окуя болуп аткан учурда райондук кызматкерлерге тапшырма, эмнелерди, маалыматты берип, өз убагында ыкчам тергөө тобу келип, бүт тергөө амалдарын жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүк түзүлүп берилген. Кайра эле оңго поверните камеру. Тетиги жанагы базарды көздөй эмне кылгандарды, круговую. Мына могул жерде пешеходный переходдо болот, байке, пешеходный переходдо элдерди эмне кылып алып туруп, машинелерди туура эмес жерге токтотуп, эмне кылып атат, ошону бүт баарын передавайте эмне кылып туруп. Заманбап жабдыктардын жардамы менен ири базарларга, соода дүкөндөргө кирип чыккандарды да так даана көрүүгө болот. Кандайдыр бир шек жараткандар болсо, дароо базага түшүрүлүп, атайын тизмеден да каралат. Камералар ишке киргени кылмышка шектүү жарандарды издөөнү тездетүү, бир кыйла жеңилдеген. Оштун площадине УПМди караткылачы, приблизьте ошону, борт номер 205. Мындай камералар чек арага жакын аймактарга да коюлган. Жабдык 360 градуска айланып, 500 метр алыстыкка чейин адамдын жүзүн, унаалардын мамлекеттик номерлерин так даана көрө алат. Кана, арка айылын, тегерек четин полностью жана военный камуфляжчан кызматкерлер жүрүп атты эле. Бүт тегерегин ташпаңыз, жолду, жол жакты бүт максимально жакындатып көрсөңүз. Тетиги кетип бараткан машинаны максимально жакындатып көрсөңүз, левее. Келаткан кишинин жүзүн көрө тургандай кылып. Чоң рахмат, болду, артка, артка максимально бүт тегерек четин. Ички иштер министрлиги менен башка мамлекеттик органдар арасында маалымат алмашууну тездетүү үчүн милиционерлерге заманбап жабдыктар берилген. Тартип сакчылары ага турак жайлардан тарта коммерциялык объекттерге чейин каттайт. Ал аркылуу милиция кызматкеринин ар бир кадамы көзөмөлдө.